Көптү көрдүм, сендей жерди көрбөдүм. Көпкө көндүм, бөтөн элге көнбөдүм. Комузумдун күйүсүн күндө сагынып, кайтып сага ата журтум жөнөдүм. Шаркыраган суунун үнүн сагындым, шаңшып учкан бүркүт сымал талпындым. Шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин, шамалга да ала кет деп жалындым. Ушул кыргыз жерим сенден такыр чыкпайын, кыргыз элим сенден карыш жылбайын, кандай жашап, кандай өмүр сүрсөм да, кандай иштер, эмне жумуш кылбайын. Бул өзүңө өзүң берилген ант экен да. Бул жана азыр ушуну окуп атып эле, как говорится, кому кровно, слезы наворачиваются. 2 күн болду, көрбөй калдым. Бул сезимдер, билбейм, бул жүрөктү жарып чыккан сезимдер. Мен ошон үчүн сиздерден сурап атканым, кантип чыдап жүрөсүздөр, садагаларым деген ошондой да. Кантип, силерди эмне байлап турат да, кайсы чынжыр кармап турат? Мен ошол шамал, ушу Кыргызстан тарапка шамал уруп баштаганда айттым да, шамалга мен ала кет деп жалынам да. Бул усал, бул сагыныч, бул чыдам жетпейт. Ошол шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин, шамалга да ала кет деп жалындым деген ошол күлкүнү укпай калдым да. Анан айтып атпайсыңбы, курсак ачка, анан мынасы ачка, мунусу ачка, тыйыны жок, анысы жок. Көкүрөгүң ток болсо, анан жегениң аш болот. Көкүрөгүң ачка болуп турган болсо, көбөдөнүң сыздап турган болсо, сага могул жерде бир бүтүн козуну бышырып койсо дагы, ал аш болбойт сага.